Gets me, it gets me every time. Спортко акча коюуга 1xBetти сунуштайбыз. 1xBetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң «Пополнить счет» дегенди басып туруп, 1x Money KG аркылуу Анварга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xBet — ишенимдүү букмекер. Бегимай Бекбоева ашыкча салмактан арыла албай жүрүп, самса алып берчи деп жалдырады. Ырчы Бегимай Бекбоева акыркы 1-2 жылдын аралыгында сахнадан алыстап, ашыкча салмак кошуп алган эле. Бул тууралуу ырчы өзү да интернет баракчаларына такай айтып келет. Бирок жаңы жылдын баштап чыгармачылыкка катуу киришип, журналист Максат Анарбек менен иштешип жана арыктоого аракет кылып жаткандыгын тууралуу айтканы бар. Максат Анарбек өзүнүн жеке интернет баракчасына Бекбоеванын самсы жейинчи деп жалдырап жаткан видеосун жүктөп, элди таң калтырды. Видеодун баяндамасына: «Эркек адамды кантип арыктатса болот, достор? Бегимай менен менеджер катары иштеше албагандыгына тартып, камыр тамактарынан баш тарт деп жазсам, бирок Бегимай камырдан жасалган тамактарды жакшы көрөт экен, арыктачы», — деп жазды. Видеону көргөн көпчүлүк: «Бул толгон эмес, бул шишик, токчулуктун символу, мынтип отурсаңар арыктабайсыңар», — деген өңдүү пикирлерди жазып калтырышты. Айрымдар кантип арыктоо тууралуу кеңештерин бере кеткендиги да жетишти. Булак Барометр чекит kg. Биздин каналга жазылып жана акыркы жаңылыктарды билиңиздер. Курица менен де, пожалуйста, бир эле жолу эме, пожалуйста. Анан кантип арыктайсың ал самсы менен? Болду, анан вообще жебейм, пожалуйста. Болбойт. Шорпо менен ошо этин жесең деле арыктайсың. Жокчу. Алпай. Пожалуйста, Максат, эмне эле?